24-февраль. Жазкы майрамыңыздар менен. Көпүрө базар менен Осмонкулов айыл өкмөт үстүнө, экөөнүн ортосунан, Багай таштын үстүнөн бүгүн бир чоң дөөт атылды. Төртөө экен, төртөөдөн эң чоң дөөтүн атып алып калдык. Мына үчөө кетти, мына Караколду карай, Кумбел, Караштакты карай кетип калды. Эз болуп турган кез азыр. Чоң дөөт атылып, далай топоз 2 күндүн ичинде, 22си, 23ү түнү эки үч бежешти булар төртөө. Бүгүн дөөт атылды. Нурайын, топоз гана жейт, жылкы гана жейт, шакалдар. Мына ушинтип бат эле өлүп калышат. Мына бул да бир өзүнчө бир депутат да, конзаводдун бир депутаты бул да. Мына ушинтип эле өлүп калат бат эле. Көп жебегиле, ошон үчүн бат өлөсүңөр. Кичинекейден ооз тийип гана турбайсыңар, көптөн жесеңер, ушинтип өлүп каласыңар бат бат эле.